Ассалому алейкум, урматтуу биздин катталуучулар! Бизге Toyota Ist үлгүсүндөгү автоунааларды тартып көрсөтүп берчи, сатыла турган болсо дегендер бар эле. Азыр мен сиздерге ушул Toyota Ist үлгүсүндөгү автоунааны тартып көрсөтөм. Жылы 2003, объем 1.3, коробка автомат. Азыр мен сиздерге шашпай бир сыйра айланып, салонун, анан капотун ачып, мотор жагын дагы тартып көрсөтөм. Пробег 200 миң километр болуп калыптыр, автозаводкасы бар. Дөңгөлөктөрүн тартып көрсөтөйүн. Титан дискада, кышкы дөңгөлөктөр. Мынакей, абалдары жакшы абалда. Мына, жакын тартып көрсөтөйүн. Пробег 200 миң километр, полный электропакет, аэрбаг бар, мынакей, автозаводкасы бар. Салону, потолок караңыздар. Ист алам деген туугандар, мен унаанын ээсинин телефон номерин экранга жана описанияга калтырам, сиздер ошол жактан байланышып билсеңиздер болот. Бул Toyota Ist үлгүсүндөгү автоунаа азыркы учурда Бишкек шаарында. Азыр биз көчөдөн эле жолугуп калдык, чынын айтканда ушу көчөдөн эле сразу тартканга туура келди, срочно сатылат. Машиналар бул тарабындагы бир сыйра тартып көрсөтөйүн. Азыр эми мен сиздерге баасын сурап берейин. Байке, баасын канча дедиңиз эле? Баасы 4800 доллар. Эгерде кимде ким ушундай үлгүдөгү Toyota Ist үлгүсүндөгү автоунаа алам десе, анда сөзсүз түрдө экранга мен номерди калтырам, сиздер ошол жактан байланышып алсаңыздар болот. Мынакей, биз азыр Бишкек шаарындабыз, байланышыңыздар.